өлкө аймагында легалдуу эмес эки миң жыйырма бир деп аталган рейд башталганын ички иштер министрлиги кабарлады иш чараны иимдин экстремизм менен мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү кызматы жүргүзүүдө министрлик чет элдик жарандарды жана жарандыгы жок адамдарды өлкө аймагында жүрүү жана иштөө тартибин сактоого чакырды рейд он биринчи октябрдан он сегизинчи октябрга чейин уланып жккунун мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү системасынын алкагында жүргүзүлөт